Мынакей, бул Алишер Наваи мектеби Макаренкодогу, областной больницадан түшкөндө оң жак тарапта, остановканын жанында. Ал эми бул жакта Зайнабидиновадан келгенде Келечек базардын Өзгөн Кара Кулжага кеткен стоянкасы. Бул жерде болсо Малыш бар эле, Малыш бүгүн бузулду, башкача болуп калды. Ал эми Билайн компания бар, Билайн компания, анын жанында Париж салон, биздин офис дал ушул жерде, Ош Сити, экинчи этаж. Мынакей, Ош Сити, экинчи этаж, жанында Атоми деген баннер дагы турат. Биздин адрести таппай жүргөндөр, ушул жерге келиңиздер. Жакында суббота күнү бизде обучениялар болот. Ушул жерден келип туруп, мына Париж салондун эшигинен киресиздер, экинчи этажга чыгасыздар. Бул жакта юго востоктон келген кез же Дом Буддадан түз келгенде, Капитал банктан өткөндөн кийин, Чокойчудан өтүп, ушул Париж салондун жанына келесиздер. Азыр биз экинчи этажга чыгабыз. Урматтуу партнерлор, биздин дарегибизди таппай жүргөндөр, дал ушул жерге келиңиздер. Бул жак Париж салон, биз сол жака жүрөбүз. Сол жака барганда эле сол жактагы эшик. Келип, ушул жерден обучение алып кетиңиздер. Сиздер үчүн биздин эшигибиз ачык. Атомиде иштегендер баарыңыздарга тиешелүү, биз сиздерди күтөбүз. Баардык продукциялар тууралуу, маркетинг план тууралуу үйрөтөбүз.